Өз алдынча өнүгүү тармактарын кошуп берди да бизге. Мындай айтканда, биз жаңы адистиктерди дагы, жаңы стандарттарды чыгарып жүргөн Тубанч агайыңар бар. Бизде ачык конкурс болгондой, минималдуу келишимдик төлөө менен жогорку сапаттагы билим алуу. Баласагын атындагы КУда 43 800 сом. Бул Бишкекте. Биздин мамлекет КУнун составында турсаңар дагы чыктыңар, азыр көрүп чыктыңарбы? Кудайга шүгүр, Бишкектен калышпагандай эле базабыз бар, даже лучше кээ бир окуу жайлардан, мен баарынан дебейм. Ошол эле дагы бир биздин улуттук университетке кошулгандан кийинки козуп, сентябрдан баштап бизде мугалимдер, президент өзү да айтып атат, байкап атасыздар, жанагы абитуриенттерге жатакана менен камсыз алат 300 студентке. Буюрса, 300 орундуу жатаканабыз. Анан жанагы жогорку окуу жайларда, билесиздер, Бишкекте ушундай салт болуп калган.